Так, справа от меня боец весовой категории 61 килограмм, росту 74 сантиметра, ему 23 года. Чемпион Крымской Республики по боям без прав. Профессиональный рекорд. 3 победы, 0 поражений, 0 ничьи. Тренер ОМЗА Автоинститут. Встречаем Маматемин Улу Адилет. Вот аплодируем. И его соперник в синем углу, весовой категории 61 килограмм. Чемпион Узбекистана по вольной борьбе. Мастер спорта по вольной борьбе. Команда Изат Тим Узбекистан. Ему 19 лет. Тренер Изат Улу. Касымов Мухаммед Юсуф. Встречаем. Жана кийинки беттеш эми бул Өзбекстандык Мухаммед Юсуф Касымов менен биздин мекендешибиз Адилет Маматемин уулунун ортосунда орун алат. Бул кызыл бурстан чыккан Адилет Маматемин уулу тууралуу айтып турган болсок, анда эрежесиз эр уруш боюнча өлкө чемпиону, мына ушул Кыргызстандын буга чейин профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүүчөндө тең жеңишке жеткен ММА боюнча спорт чебери, улуу кыргыз спорт клубунун тарбиялануучусу, анын машыктыруучусу Тынчтык Өмүрзаков. Ал эми анын боюнун узундугу 174 сантиметр, салмагы болсо 61 килограмм. Анын каршылашы Мухаммед Юсуф Касымов тууралуу айта турган болсок, көп курстан чыккан бул өзбекстандык спортчу, мына ушул эркин күрөш боюнча өзүнүн өлкөсүнүн чемпиону, профессионалдык рингде мына ушул беттештерди өткөрөм, бирок аларды мына так маалымат берги эмес алар тууралуу. Ал эми мына ушул учурда эркин күрөш боюнча Өзбекстандын спорт чебери Изат Тим спорттук клубунун өкүлү 19 жаштагы Мухаммед Юсуф Изатулло деген мына ушул машыктыруучунун колунда аракетин көрчүрөн кези. Жана бул жерде эми буга чейин мына ушул беттештин башталышында Адилет Маматемин уулу өзүнүн каалагандай мына ушул айланып тебүүлөрүн, соккуларын дагы орнотуп аракет кылган, бирок бул жерде эми экинчи мына ушул жердеги абал жана Мухаммед Юсуф Касымов өзүнүн күрөштөгү үйрөнгөн ыкмаларын ушул күрөштөгү өзүнүн деңгээлин колдоно алабы, же болбосо Адилет Маматемин уулунун мындай кубаттуу соокуларынан гана эс учунан жоготуп коебу, ким билет, айтор кармаш андан ары уланат. Жана Адилет Маматемин уулу мынтип каршылашынын үстүнөн үстөмдүгүн жүргүзүп жаткан кези, албетте каршылашын каалагандай оңго солго буту менен гана калчап, ал эми анасына жаткан ушул эркин күрөш боюнча Өзбекстандын спорт чебери атыккан Мухаммед Юсуф учурда күрөшүн колдоно албай жаткан кези, бирок күрөштү мына ушул жакшы колдоно албаса дагы сөзсүз түрдө мына коргоону бөлүгүндө, ылдыйкы бөлүктө каршылашына эч кандай бир абалдарды жаратууга мүмкүнчүлүк берген жок. Жана каршылашын мына ушул ылдыйкы бөлүктө каршылашынын үстүнөн жеңишке жете албаганын сезген Адилет Маматемин уулу туруп кетти дагы, мынтип эми кайрадан жактылыштыра тепкен кези, албетте бул мына ушул мыкты бир кубаттуу хайкик орундалды десек болот. Жана мынтип эми өзүнө ишенчтүү түрдө соокуларды тегин өткөрүп алгандан соң андан ары беттешти дагы ошол ишеничтүү түрдө улантууга аракетин көрөт. Жана ар бир өзбекстандык Мухаммед Юсуфтун соокусуна Адилет Маматемин уулу жооп катары экинчи соку менен узатып жаткан кези, жана андан ары мына мушкерлердин албетте аракети күч. Адилет Маматемин уулу өзүнүн ишеним топтолсо, анын каршылашы Мухаммед Юсуф Касымов эми кетенчиктеп экинчи номурду алыштырып жаткан аракети, жана дагы бир жолу хайкик мына ушул каршылашынын жагынан орун алган кези. Жана эми ашыкпастан мына Адилет Маматемин уулу каршылашын толук изилдей баштады, жана беттеш андан ары уланат. Жана мына кайрадан дагы бир кубаттуу бир сокка, бул жерде эми бир мушка 7 муш менен жооп бергенге Адилет Маматемин уулу жетише алды. Демек мына ушул албетте Мухаммед Юсуф Касымов эми өзүнө сагыраак болуп, өзүнө ишенимдүү муштарды жолдосо, анда мынтип каршылашынан кубаттуу соккулар алат. Жана дагы бир мына ушул сол капталдан, андан кийин ылдыйдан оң менен урган аракети оңунан чыккан жок. Жана бул жерде эми Мухаммед Юсуф Касымовдун машыктыруучулары беттешти токтотуп койгон экен. Демек мына ушул каршылашынын качканынан кийин
Адлет Маматаминулу техникалық нокаут менен жеңишке жетип отурат жана Адлет Маматаминулунун бул жеңиши менен чын жүрөктөн куттуктайбыз жана анын ушул тарыхындагы жеңиштери көп болсун. Буга чейин бир да жеңил узасын тартпаган Адлет Маматаминулу өзүнүн мына ушул утулбаган серияларын андан ары уланып бара жаткан кези. Куттуктайбыз жана кийинки беттешке чогуу назар салабыз.